Футбол боюнча Кыргызстандын курама командасы Сингапур менен жолдоштук беттеш өткөрөт. Беттеш 11 ноябрда Бишкек убактысы менен саат 19:00 Шарджа шаарында Аль-Хамрия стадионунда башталат. Белгилей кетсек, кыргызстандык футболчулар 16 ноябрда Бахрейн менен беттешет. Бул оюндар 2023 жылкы Азия кубугуна тандоо оюндарына даярдык көрүү катары өткөрүлүүдө. Эскерте кетсек, 2023 жылкы Азия кубугунун квалификациясынын финалдык туру оңок форматынан борборлоштурулган форматта өтөт. Азия кубогунун тандоо турунун тайпалык этабынын оюндары 2022 жылдын 8-11 жана 14 июнь күндөрү өтөт.